Мен мугалиммин, сыймыктанам. Билим берип, бакыт жолун кураган. Ар бир бала менин өскөн бутагым, аалам сырын ачып бер деп сураган. Мугалимдик кесип мен үчүн жөн гана кесип эмес, бул келечек муундун аң сезимине билим үрөөнүн себүүчү жооптуу миссия деп билем. Окуучум эжей десе кубанамын, анткени ушул жолду сурагамын. Келечекке чыйыр салып, акыл себип, кыялыма жеткенине кубанамын. Агартуучулук жолум 2008-жылы №41 Санталат Умарходжаева атындагы орто мектебинен башталган. Ошол күндөн тарта математиканын сыйкырдуу дүйнөсүн окуучуларга ачып берүү менен бирге алардын инсан катары калыптанышына салым кошуп келем. Ош муунун босогосун аттагамын, билим издеп максат менен баштагамын. Мектебиме келип алгач кадамды мугалимдик улуу жолго таштагамын. Мугалимдик жол — тынымсыз өсүү. Менин көкүрөгүмдөгү бул белгилер мага ишенген окуучуларымдын жана менин эмгегимди баалаган мамлекетимдин ишеничи. Окуучуга билим берүү жөн гана маалымат берүү эмес, бул анын ичиндеги отту тутантуу. Ал эми математика ошол оттун жарыгында жашоонун туура жолун табууга жардам берүүчү курал. Математика доскага жазылган формулалар эмес, ал турмуштун тили. Ар бир сабагымда окуучуларыма ушул тилди сүйдүрүүгө аракет кылам. Балдарга кургак теорияны үйрөтпөстөн, математиканын турмуштагы ордун көрсөтүү, логикалык ой жүгүртүүсүн өстүрүү менин башкы максатым. Математика — менин сыймык дүйнөм. Сандардын сырын ачып, терең билген, тактык менен тартипти туу тутунуп, окуучумдун жүрөгүнө билим берген. Креативдүү мугалим — заманбап атым, технология — бүгүнкү менин канатым. Интерактивдүү тактада дүйнө ачып, келечекке багыттайм жаштардын баарын. 21-кылымдын мугалими катары технологиядан артта калбай, сабактарымда интерактивдүү платформаларды, STEM элементтерин жана санарип куралдарды колдонуп келем. Окуучуларымдын сандар дүйнөсүндө адашпай, турмуштун чоң айдыңында өз жолун так табышын каалайм. Жаңы система менен биз жаңы бийиктиктерди багындырабыз. 12 жылдык сапаттуу билим — гүлдөгөн Кыргызстандын белеги. 12 жылдык билим — заманбап келечектин теңдемеси. Акылдын гимнастикасы болгон математика илиминде алтынчы класстар арасында өткөн АКМУ олимпиадасында эки окуучум облустун мыктылары менен таймашууга жолдомо алышты. Ошондой эле республикалык олимпиадада райондук этабына бир окуучу татыктуу катышып келгени — менин мугалимдик сыймыгым. Мугалимдин ийгилиги — анын окуучуларынын жетишкендиги жана коом тарабынан берилген калыс баа. Педагогикалык жолумдагы ар бир сыйлык — жоопкерчиликтин жаңы тепкичи. Менин жетишкендиктерим — педагогикалык дүйнөдөгү көп жылдык изденүүмдүн, жүздөгөн окуучуларымдын жүрөгүнө жол тапканымдын жана адал эмгегимдин символу. Жыл мектеби сынагына катышып, долбоор жаздык, көп иштерди аткардык. Мектеп ишин дайым бийик көтөрүп, биргелешип биринчи орунду багындырдык.